Biraz çırağımdılık koy, biraz gana bütüp koyuyorsun. Ош шаарынын Төлөкөн айыл аймагында үлүшкө берилген жер тилкелери талаш жаратууда. Бул маселени чечип берүүсүн талап кылып Ош облусунун прокуратурасынын астына жарандар чогулушкан. Жерге ээлик кылгандар белгисиз жарандар тарабынан тартырып жибергенин айтып, бул боюнча бир нече жолу тиешелүү тараптарга кайрылышыптыр. Бул иш өткөн 2020-жылдын сентябрь айынан бери уланууда. Ал эми жерди талашып жаткандар президент Садыр Жапаров жана УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин атын атап, опузалап коркутууларга барып жатканын мындагы арыздануучулар билдиришүүдө. 5-6 сентябрь күндөрү белгисиз адамдар жактан тагы шагыл таштар төгүлүп, баягы үлүш жерибизди, сугач жерибиздин баардыгын майканын чыгарып ташташты. Биз дейт мекенчилик партиясында иштегенбиз мына шайлоодо. Бизге баары бир Камчыбек Кыдыршаев жардам берет дейт. Биз ошолордун аркасынан биз иштегенбиз дейт. Мен даже инаугурацияга барып калганмын дейт. Эмеге Садыр Жапаровдардын эмесинде иштегенбиз, бизге алар жардам берет, колдоо көрсөтөт дейт. Ушу мыйзам чегинде чечип бергиле деп. Бирок чечилбей атат. О жерде самозахват болду. Ар жерге, ар тараптагы үйлөрдү салып атат. Олордун гейм планы барбы, жокпу, бир текшерген адам жок. Документтери жок. Органдын адамдары дагы буларга аралашып атат да. Олордун кызыкчылыгы барбы деп биз ойлоп атабыз. Күмөн. Кайсы органдын адамдары аралашып атат? Билип көрдүңүздөрбү? Мына Сүйүн Өмүрзактын карындашы жүргөндү да билебиз биз. Аталган талаш иштин болуп жатканына 7 айдын жүзү болгон. Бирок ушул күнгө чейин тиешелүү органдар тарабынан эч кандай аракеттер көрүлбөптүр. Учурда басып алуу аракеттерин көргөндөр деп Абытова, Сүйүмкан, Исаев, Каны Үсөнов, Тайырбек аттуулар айтылууда. Бирок тергөө иштеринде алардын бири да суракка алынбаптыр. Тергөөгө келсек, алар болсо азыр иш жүрүп атат. Пока сурал элек, ошого окшогон банальный жооптор менен бизди кайта узатып коюп атат. Дагы бир белгилеп кетчү маселе, басып алгандар тууралуу, басып алгандарды допрос кылган тууралуу бир дагы маалымат жок. Ушул күнгө чейин бир дагы адам суралган эмес, басып алган адамдар. Чогулган жарандарга иштин чоо жайын тактоо үчүн прокуратура кызматкерлери чыгып жолукту. Алар тиешелүү тараптарга кабар берерин айтып, элди тынчтандырууга аракет көрүштү. Ал эми мындагылар Бөкөнбай Казаковдун өзүнө жолугуу талабын коюшту. Начальник Казакка келип талап кылып келдик. Biz biyaka Дежнүүлөргө келе берип, ар экинчи күнү келебиз, ар жума күнү келебиз. Облус прокурору жабырлануучулар менен массалык маалымат өкүлдөрүнүн катышуусу жок кабыл алаарын айтырган. Буга макул болбогон жарандар нааразы болгон менен кызматкерлер чыгармачыл топту ишкери киргизген жок. Прокурордун кабылдамасынан кийин эмне жөнүндө сөз болгонун андагы тиешелүү кызматкерлерге суроо салдык. Бул маселенин чечилүүсүнө 1 ай убакыт берүүнү сураныптыр. Ал арада териштирүү жүргүзүлүп, маселени жөнгө салаарын убадалаптыр. Тиешелүү эмелердин тапшырмаларын берип узатты. Тез аранын ичинде жыйынтык чыгып иш аягына чыгарылат. Прокуратурадан жооп алган соң талаш жаратып жаткан жер тилкелерине бардык. Мында келип отурукташып алган жарандар таштарды төгүп, там салууну улантып жатыптыр. Көп өтпөй басып алууга шектүү деп саналып жаткан Сүйүмкан Абытовага кезиктик. Ал айтылып жаткан маалыматтар куру доомат деп эсептейт. Сиз эмнеге мына адамдар үй салганда келип ушундагы телевидение алып келип тополон кылбадыңыздар? Эмнеге бул жерлер сатылып кеткенден кийин келип тополон кылып атасыз? Сиздер өзүңүздөр мага саткан эмессиздер. Мен Абдикеров алмадан сатып алгам, распискам бар. Бул үлүш жер сатылууга мүмкүн эмес. Мына азыр үй салууга мүмкүн эмес. Акай 99-га берген. Туртуң. Руслан, салам алейкум. Алейкум ассалам. Мына жерде Сүйүмкан эженин жанында турам да. Ошо неме дейт, Абдыкеримов Алмаздын инисинин атында экен, мен жерди сатып алгам дейт. Сенден сатып алганбы? Пулун айтып койсоң. Иш козголуп атат мунун үстүнө мурда. Өзүң тааныштырып туруп айтып койсоң. Менин атым Руслан, мен жер саткан эмесмин эч кимге. Бул өткөн талаш тартыштан улам кайым айтышуу орун алды. Жарандардын тартипсиздигин көзөмөлдөө үчүн күч кызматкерлери да тартылган. Бул бала жашынбайт, Ыштаныңды чечемин де, столбага байлаймын де. Ой, жалга. Кудай бар сага. Кудай бар сага. Мындагылар айыл өкмөтүнүн кызматкерлерин да күнөөлөп жатышты. Алар жер тилкелерин мыйзамсыз түрдө сатып жүргөнү да сөз болду. Бул боюнча маалымат тактоо үчүн Төлөкөн айыл өкмөтүнүн бузуулар боюнча комиссиясынын төрагасы Манапбай Эдилбековго кайрылдык.
Анан ал жерге эч кандай документ, эч кандай уруксат берилген эмес турак жайга. Тем более там өкмөттүн эмес боюнча дагы айыл чара багытына жерлерге турак жай салууга мүмкүн эмес да. Бирок бул ушул мына былтыртан баштап ушул жерге Ош шаарынын, Папан айыл өкмөтүнүн жарандары келип ушу өздөрүнчө эле баскынчылык менен үй салып атышат. Анан ошол боюнча бизде ошо мына бузуулар комиссиясынын немеси менен мүчөлөрү менен анан прокуратура, милиция кызматкерлери менен бардыгы менен барып, анан ал жерге ошо баягы эскерткенбиз. Бул жерге салыш мүмкүн эмес. Анан ошондо действительно уруксат кагазыңар болсо көрсөткүлө деп. Эч кимдин уруксат кагаздары жок. 10 жаранга тиешелүү болгон жер тилкеси бүгүнкү күндө белгисиз жарандар тарабынан басып алынган. Ал эми бул убакка чейин ээлик кылып келген жер ээлери бүгүн ушул Ош облусунун прокуратурасына кайрылышты. Ал эми прокуратурадан болсо ушул акыркы 1 ай ичинде жыйынтык чыгарып беребиз деген гана жообун айткан. Ал эми жыйынтык кимдин тарабына чыгарылат, азырынча белгисиз бойдон калды. Нурзада Сыдыкова, Адилет Нуршанбаев, Нурньюз, Ош шаары.